Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министрлигине караштуу республикалык педагогикалык кызматкерлердин квалификациясын жогорулатуу жана кайра даярдоо институтунда учурда 57 кызматкер иштейт. Алардын 4-ү педагогика илимдеринин доктору болсо, 5-ү илимдин кандидаттары жана жогорку окуу жайларында эмгектенип, тажрыйба арттырган мыкты педагогикалык кызматкерлер. Негизги максат ар бир бала окуткан жаштарга билим берген мугалимдердин билимин заман талабына ылайыктап, улам жогорулатуу. Биздин республикалык институтта 6 кафедра 2 борбор иштейт. Борборлордон ушул тил мугалимдеринин квалификациясын жогорулатуу боюнча инновациялык технологиялар борбору, экинчи борборубуз бул кошумча кесиптик билим берүү борбору. 6 кафедра бар. Мектепке чейинки жана башталгыч билим берүү кафедрасы, филологиялык билим берүү кафедрасы, математикалык жана табигый илимий билим берүү кафедрасы, билим берүүнүн менеджменти кафедрасы жана педагогика психология боюнча кафедра бар. Жалпы командабыз менен биргеликте жаңы окуу жылында өзгөчө ушул STEM предметтеринин мугалимдеринин квалификациясын жогорулатуу үстүндө каскаддык окутуу усулдарын колдонуу менен ишке ашырабыз деп турабыз. Ал үчүн бизде шарттардагы кадрлардын потенциалы дагы толук жетишерлик. 2023 жылдын апрель айынан тартып кошумча кесиптик билим берүү борбору иштейт. Анда билим берүү министрлигинен берилген лицензияга ылайык техникалык кесиби менен билим берүү мекемелеринде иштеген артисттерге контракттык негизде педагогикалык билим берилип, мугалимдик кесипке даярдашат. Педагогикалык ишмердүүлүктү жүргүзөм деген каалоочулар тиешелүү документтерин аталган институтка тапшырса, өздөрү тандаган багытындагы педагог боло алышат. Базалык билими химтехнолог болсо же физик инженер болсун дейли, техникалык билимге адистер бизге келип педагогикалык билим алууга дагы болот да. Кызыктар бар. Азыркы учурда 150-ден ашык студент окуп жатат. Мисалы, жогорку билимдүү адистер келсе, тандаган предметине жараша окуйт. Андан сырткары атайын кесиптик билим берүү багытын бүтүп келгендерди дагы кабыл алабыз. Алар эки багытта башталгыч билим берүү жана мектепке чейинки билим берүү эки багытта тапшырып окуй алышат. Бирок аларга диплом жогорку билимдүү деп эмес, өзүнүн базалык билимине жараша берилет. Кошумча кесиптик билим берүү борборунун артыкчылыгы бир топ жылдан бери мектептерде же бала бакчаларында техникалык билим менен иштеп жүргөн, мисалы химтехнологдор, физик инженерлер же прикладдык математиканы бүткөндөр физикадан, химиядан же математикадан сабак берип мугалимдик тажрыйбага ээ. Бирок мыйзамдын талабы боюнча булардын бардыгында педагогикалык билим болуу керек. Бул мугалимдер дагы кесиптик билим берүү борборунан өзүнүн багыты менен же башка багытка алмаштырып окуп педагогикалык билимге ээ боло алышат. Институтта 9 группа боюнча ушул иштеп келе жатабыз. Ал бул математиктерди, физиктерди даярдайбыз. Андан тышкары информатика жана башка мугалимдерди. Азыр сиздер билесиздер, мектеп билим берүү системасында кээ бир кадрлардын таңсыктыгы байкалып атпайбы? Мисалы, кыргыз тилинден бүтүп алып туруп, башталгыч класстарда сабак берген мугалимдер бар. Же болбосо башталгыч класстарды бүтүп алып, мектепке чейинки билим берүүдө иштегендер бар. Ошолор келип бизге 1.5 жылдын ичинде өзүнүн дипломунун деңгээлинде диплом алышып 1.5 жылдын ичинде экинчи жогорку билимди алышат да. Кошумча кесиптик билим берүү борборунда быйылкы окуу жылында дагы 4 багыт боюнча билим берүү министрлигинен лицензия алууга даярдыктар көрүлүп жатыптыр. Орчундуу маселелердин бири өлкөбүздө жетишпеген педагогикалык адистерди даярдоо. Алардын арасында бүгүнкү күндө дунган тилинде сабак берген мугалимдин жоктугу. Жазында Кыргыз улуттук университеттин алдында дунган таануу жана китайчика борбору бар. Ал жердин башчысы Шизер, тарых илимдеринин доктору Шизер Искар Сувазович бизге кайрылган. Ал борбор менен да биз келишим түзүп, негизи ушул Кыргызстан боюнча бир дагы дунган тилинде берген, дунган тили адабиятынан берген мугалимдер жок экен. Ошонун негизинде биз азыр 4 адистик боюнча дагы лицензиялык документтерди даярдап атабыз. Бул тарых жана география мугалими интеграцияланган. Экинчиси болсо музыка мугалими, үчүнчүсү технология жана көркөм өнөр, анан дунган тили жана адабияты мугалимин дагы лицензиясын даярдап атабыз. Кудайым буюрса
ишке ашып кетсе, ал адистиктер боюнча дагы биз өзүбүздүн иш жерибизди алып барабыз. Ал үчүн окуу жүктөмдөрүнүн, окуу пландарынын баары түзүлгөн, бардык педагогдук кесибин бекемдөөнү каалоочуларга ыңгайлуу шарт жаратуу максатында аталган борбор аймактардагы бир катар жогорку окуу жайлары менен келишим түзгөн. Былтыркы окуу жылында биз Баткен мамлекеттик университети жана Жалал Абаддагы эл аралык университет менен келишим түзүп, ал жакта да биз өзүбүздүн өкүлчүлүгүбүздү ачканбыз, ал жакта да биздин угуучуларыбыз бар. Мындагы экинчи борбор инновациялык технологиялар борборунун жетекчиси Гүлмира Эрматовнанын айтымында сентябрь айындагы жаңы окуу жылынын башталышы жаңы жыл майрамындай маанай тартуулайт. Мамлекеттик тилди өнүктүрүүгө, тил саясатын өркүндөтүүгө өзгөчө көңүл бурулмакчы. Элдин баардыгы жаңы жылды 31 декабрда тосо, биздин жаңы жылыбыз 1 сентябрда башталат. Ушул майрам менен баарыңыздарды куттуктаймын. Ошону менен бирге 1 сентябрь бул жаңы жылдын босогосунда туруп, эң негизги быйылкы биздин чоң максатыбыз бул мамлекеттик тилди өнүктүрүү жана тил саясатын өркүндөтүү программанын негизинде алып барып аткан иштерибиз. Тил маселеси талас, нарын, Жалабатта жок. Эң мындай курч турган бул Бишкек шаары менен Чүй. Ошон үчүн быйыл биргелешип план түзүп, быйыл Москва жана Ысык Ата райондорунун кыргыз тил мугалимдеринин чеберчилигин жогорулатуу маселеси чечилет деп ойлойбуз. Себеби биздин институтка улуттук комиссия тарабынан акча бөлүнүп берди. Ушул мугалимдерди окутту. 3 топ кылып бөлүп окутатган болдук. Кыргыз тилди эне тил катары окуткан мугалимдерди ПИЗАга даярдоо, кыргыз тил сабактарына функционалдык сабаттуулукту калыптандыруу маселелери жөнүндө кеп болот. Орус класстарында кыргыз тилди алып барып аткан мугалимдер үчүн коммуникативдик методиканын негиздери деген программа менен окутабыз. Себеби кыргыз тил орус класстарында кыргыз балдар окуса деле ал жерде өзүнүн өзгөчөлүгү бар. Аны эне тил катары окутпастан коммуникативдик методика. Эреже жаттатпастан кепке алып чыгуу. Орус класста окуп аткан балдар кыргыз тилинде окуп түшүнүп, жазуу көндүмдөрүнө ээ болуш керек. Ошол маселелерге быйыл көңүл бурабыз деп ойлоймун. Ошону менен бирге кыргыз тил сабактарына жалаң ыр, жалаң адабий текстер эмес, илимий текстер. Математика менен байланыштуу, химия менен, илим менен байланыштуу текстерди алып келип туруп, туташ эмес текстер менен иштегенге үйрөтүү. Ал эмне деген? Графикти окуп түшүнүү, графикте берген маалыматты текстке айлантуу, текстте берилген маалыматты таблицага түшүрүү, таблицада берген маалыматты дагы кара сөзгө айлантуу. Ушул көндүмдөргө балдар ээ болуш керек. Бул функционалдык сабаттуулуктун бир көрсөткүчү болуп эсептелет. Бала бакчалар менен быйыл иштейбиз ушул эле Ысык Ата Москва райондорунда. Себеби мамлекеттик тилди үйрөтүү, кыргыз тилге ээ болуу ушул кичинекейинен башталыш керек. Мектепке чейинки эле мекемелерде ушул методикага күчтүү тренерибиз бар, Салтанат Кеңеш Чороевна. Ошол киши даярданып атат, программасын жаңылап атат. Бала бакчада иштеген тарбиячылар, кыргыз тил сабагынан берген мугалимдердин баардык аракет кылабыз, баардыгын ушул быйыл бир да кишини калтырбастан чеберчилигин жогорулатууга ошондой чоң максат койгонбуз. Ошондой эле кыргыз тилди өнүктүрүү максатыбыздын алкагында STEM билим берүү. STEM мамиле ар бир сабакта болуш керек. Адабиятта дагы, кыргыз тил, тарыхта. Себеби илим өзүнчө болуп калып атат, билим берүү өзүнчө болуп калат. Аны баардыгын бириктирип биргизсек, балдар эртең керектүү көндүмгө, билимге ээ болбой калат. Алдыбызда турган дагы бир чоң маселе бул граждандык идентиктүүлүктү калыптандыруу. Кыргыз жараны концепциясын ишке ашыруу.
3-4 бағытта бұлтырда іштедік, бұйыл ал жұмышты ұландауыз. Біріншіден, қырғыз жараны идентүлігі ар бір сабақта болыш керек. Бұл қырғыз тіл сабағында емес, тәрбиячының мақсаты емес, бұл математик, физик, химик дейін болу керек болса, физкультура сабақ болса дейін, дене тәрбия. Қайсы сабақ болсын, ошол жерде сен Қырғызстандың жаранысың, сен ұшыл мамлекеттің жаранысың, сен ұшыл мамлекетке қызмат қылшың керек, ұшыл мамлекет сен мекенің деген чоң идеялар, ұшыл идеяға балдар е олыш керек, түшініш керек, үйге ұшыл идеяларды алпарыш керек, себебі білеуіз, азыр бөлі атын ен мақсаты балдар бүтсі, четелге кетсе, ұшыл жақтан жақшы жашап кетсе де. Біздің мақсатымыз өзі үстің елімізде, өзі үстің мемлекетімізде жақсы чоң игіліктерге балдарды жеткізу. Дағы чоң бір бағыт бұл Евробиримдіктің біздің алдысқа қойылған 4 индикаторы бар. Бір индикаторы бұл санарип сауаттылық, ал индикаторды бұйырса, мына бүгінгі күнде атқардық деп айтсам болады, себебі біздің 90 мінге жақын мұғалімдердің 34% бүгінгі күнде біздің курстардан өтіп, бұл курстар жалаң институттың курсы емес, дүниелік банк тарауынан қаржыланып, министрліктен долбору, біздің мұғалімдердің 24% санариптік сауаттылығы е болыш керек деген индикатор әлі, ал бүгінгі күнде 34% мұғалімдерін 34% ұшыл курстардан өтті. Дағы чоң бір индикатор тұрат балдарға медиа сауаттылықтың компетенцияларын қалыптандыру. Бұл біздің мемлекеттік стандартымыздың бірінші негізгі компетенциясы, мағлұматтық компетенцияға жаңа қосылған компетенттілік медиа сауаттылық деген. Бұл медиа сауаттылық бойынша биылғы жылы 900 мұғалім курстан өткен. Учырда бұл мұғалімдер тарих сабағында, адам жана қоғам сабағында, қырғыз тілі жана математика сабақтарында алған білімдерін балдарға қандай жеткіріп, қандай беріп жатқаны бойынша іш алып барылады. Ошон үшін функционалдық сауаттылық деп атады. Функционалдық сауаттылық деген немене? Физика, химия, биология, қырғыз тілі, тарихта алған білімдерге таянып, тұрмышта қолдану. Бір қырдалды чечу. Бір мәселенің чечу деген мақсат тұрады. Мұғалімдердің квалификациясын жоғарылату институтына бөлінген қаражат мемлекеттік және муниципалдық білім беру мекемелерінде істеген педагогтар үшін болғандықтан, жекеменшік білім беру мекемелеріндегі педагогтар 72 сағаттық курсқа 1,5 мың сом төлеп оқушат. Бұл ба монополияға қарсы комитеттен бекітілген. Талапқа жараша азыр меншік білім беру мекемелерінен білімін жоғарылатуға келіп оқыған мұғалімдер де жоқ емес. Себебі мынау функционалдық сауаттылық бойынша, STEM бойынша алып атқан білімдері бір-біріне мұғалімдер айтады екен. Бұл жерде институттың имиджі азыр өзгерді десек болады. Біздің мұғалімдер күніге білімін өркіндетіп сабаққа келісіп жатады. Жиынтығы ошол болбосо жекеменшік оқу жайлардың барып білімін жоғарылату мекемелерде де бар. Ақша төліп 5000, 6000 төліп деле оқу атады. Бірақ түшіні атады. Бұл жерге келсең, систем алып, білім аласын. Мұғалімдердің шеберлігін арттыруда институт үстіміздегі жылдың план графигін ашығы менен атқарған. 23-24 оқу жылындағы план график бойынша 10135 мұғалімдің квалификациясын жоғарылату пландалған болса, факт түрінде 10481 мұғалім оқытылып сертификатталды. Андан сыртқары пландан тышқары ұйыштырылған курстар да бар. Ұйыштырылған курстардан 16309 мұғалім квалификациясын жоғарылатып сертификатталды. Жаңы оқу жылында Гүлмира Ерматовна келешек муундарыбызга билим берүүнү кесип туткан педагогторго төмөндөгүдөй каалоолорун билдирди. Заманга ылайык балдарыбызга жакшы билим беребиз десек, биз өзүбүз үзгүлтүксүз билимибизди өркүндөтүшүбүз керек. Баарыбызга ийгилик, баарыбызга амандык,
ушул окуу жылын балдар менен жакшы өткүзсөк.